Салымбеков университет. Салымбеков университети IT, медицина, бизнес жана инсандык өнүгүү тармагында сапаттуу билим берген заманбап инновациялык билим берүү мекемеси. Аскар Салымбеков фондунун агартуучулук ишмердигинин улантуучусу катары 2019-жылы негизделген Салымбеков университети дүйнөлүк деңгээлдеги кесипкөй адистерди даярдоо үчүн баардык материалдык техникалык жана адамдык ресурстарга ээ. Университет эл аралык негизги уюмдар тарабынан таанылып, WHO, WDOMS, FAIMER, ECFMG, Дүйнөлүк медициналык билим берүү федерациясынын стандарттарынын негизинде эл аралык аккредитацияга ээ. Университет Кыргызстандын жогорку окуу жайларынын ассоциациясы, Креативдүү индустриялар ассоциациясынын жана Эл аралык заманбап медициналык илим академиясынын мүчөсү. Университетте эл аралык медицина факультети, Америка технологиялык институту, профессионалдык билим берүү факультети, эл аралык IT жана бизнес колледжи, Салымбеков бизнес мектеби жана инновациялык билим борборлору ийгиликтүү иш алып барууда. Эл аралык медицина факультети заманбап клиникалык базага, инновациялык лабораторияларга, окуу класстарына, спорт комплексине жана жогорку квалификациялуу профессордук окутуучулук курамга ээ. Университеттин заманбап клиникалык базасы төрт өздүк көп профилдүү клиникадан турат. Алар медициналык кызматтардын кеңири спектрин көрсөтөт. Анын ичинде диагностика жүргүзүү, бейтаптарды стационардык жана амбулаториялык дарылоо, күнү түнү дарыгерлик жардам көрсөтүү, татаал операцияларды жана операциядан кийинки кароо жана башка. Америка технологиялык институту IT тармагындагы заманбап бакалавриат программасы. Институт АКШда жашаган жана АКШнын ири технологиялык компанияларында көп жылдык тажрыйбасы бар мекендештерибиз менен биргеликте түзүлгөн. Институттун негизги өзгөчөлүктөрүнүн бири — IT тармагындагы акыркы тенденцияларды эске алуу менен иштелип чыккан уникалдуу окуу программасы саналат. Аны иштеп чыгууга АКШнын технологиялык компанияларынын 14 алдыңкы адиси катышкан. Институт эл аралык технологиялык корпорациялардын квалификациялык талаптарына жараша иш алып барган жана дүйнөлүк аренада ийгиликтүү атаандаша алган программисттердин жаңы муунун даярдоону максат кылган өзгөчө долбоор. Профессионалдык билим берүү факультети кардиология, жүрөк кан тамыр хирургиясы, офтальмология, травматология, ортопедия, акушер гинекология, хирургия, оториноларингология, анестезиология, реаниматология, урология, терапия, педиатрия багытында адистешкен медициналык билим берүү факультети. Билим берүү университеттин заманбап клиникалык базаларында жүргүзүлүп, саламаттыкты сактоо багытында алдыңкы дарыгерлерди даярдоого максатталган. Университеттин эл аралык IT жана бизнес колледжи Малайзиянын Линкольн университети менен биргеликте Кыргызстандагы жалгыз уникалдуу кош дипломдор программасы боюнча программалоо жана жаңы технологиялар багытында билим берет. Студенттерди Салымбеков жана Линкольн университеттеринин мыкты адистери окутушат. Негизги сабактардан тышкары окуучуларга дизайн жана инсандык өнүгүү боюнча кошумча сабактар берилип, студенттер жергиликтүү жана чет элдик IT уюмдары менен биргеликте долбоорлор үстүндө иш алып барышат. Салымбеков бизнес мектеби калктын бардык катмарына атайын иштелип чыгарылган комплекстүү окутуу программасынын негизинде кошумча билим берип келе жаткан уникалдуу билим борбору. Окутуу программалары лидердик сапаттарды арттыра турган жана инсандык өнүгүүгө түрткү бере турган билимдерге негизделген. Аталган инсандык өнүктүрүү программалары «Кыргызстандын жаш лидерлери», «Кыргызстандын өспүрүм лидерлери», «Кыргызстандын келечектеги лидерлери», «Смартик» сыяктуу долбоорлор аркылуу ишке ашып келет. Инновациялык билим борборлору заманбап окуу имараттарында STEM жана ишкердик багытында билим берүү, жергиликтүү жана чет элдик жогорку окуу жайларына даярдоо, креативдүү кесиптерди үйрөтүү сыяктуу багыттарда иш алып барат. Аталган борборлордун максаты заманбап кошумча билимдерди миңдеген жаштарга жеткиликтүү кылып берүү менен жаратман жаштардын муунун тарбиялоо болуп саналат. Университет Германия, Венгрия, Түркия, Жапония, Малайзия, Индия, Пакистан, Орусия, Украина, Өзбекстан, Казакстан, Кытай, Азербайжан сыяктуу мамлекеттердин билим жана медициналык мекемелери менен тыгыз кызматташат. Университет илимий ишмердигин медицина, гуманитардык жана техникалык багыттарда алып барып, туруктуу негизде «Медицина жана билим жарчысы» аттуу илимий журналын чыгарып келет. Ички жана тышкы өнөктөштөр менен биргеликте жыл сайын эл аралык илимий практикалык конференция, мастер класс, лекция, семинар жана квалификацияны жогорулатуу программаларын ишке ашырып турат. Университет мамлекеттик жана коомдук өнөктөштөрү менен биргеликте жыл сайын кесипке багыттоо, заманбап билимдер, алдыңкы технологиялар, инсандык өнүктүрүү. Жогорку окуу жайларга даярдоо, жаштарды жана илимпоздорду колдоо багыттарында ар кандай иш чараларды уюштуруп келет. Салымбеков университетинин кийинки кадамы технопарк, коворкинг борбор, заманбап лаборатория жана мейкер спейстерди камтыган мультифункционалдуу инновациялык университеттик кампус куруу болуп саналат. Салымбеков университети: сенин келечегиң сенин колуңда.